Өзүңө каалаган жакшылыкты сен башка бирөөгө ыра көрбөсөң, сен чыныгы мусулман эмессиң дейт да. Өзүңө жакшы көргөн нерсени, өзүңө жакшы көчөттү тандадыңбы, ол кошунаңа дагы бергин. Өзүңө жакшы, мисалы үчүн, дары келдиби, кошунаң менен да бөлүшкүн. Жакшы бир ой келдиби, жааматташ, бирик. Өзүңөр билесиздер, туугандар, биз өлө турган болсок, бизди коңшуларыбыз жууйт, билесиздер э, ака укелерибиз карашат, туурабы? Акыркы сапарга ошолор узатат, туурабы? Жакшылык жамандыкта буту үшүп туруп, ошол жерде өкүрүп бакырып турган ошол биздин бир туугандарыбыз. Баардыгыбыз биз өзүбүздү өзүбүз нике кыйып, өзүбүзгө өзүбүз баягындай киндигибизди кесип, өзүбүз өзүбүз өлүп барып көмүлүп албайбыз. Бири бирибизди көмөбүз, бири бирибизди туулганда сүйүнөбүз, өлгөндө ыйлайбыз. Ошон үчүн жамаат дейт бул жакта, жамаатташтык. Качан сен жаныңдагы, сен өзүң май чайнап, күнүгө мазза кылып жыргап жашап атасың, коңшуң анан кийин ачка отурган болсо, ошого да жооп бересиң. Ошон үчүн муну үшүр деп коет. Өндүрүлгөн картошка аласызбы, алма аласызбы, 10%ин ошол жетим жесирлердин акы бар. Ошого мына азыркы группада, мына баардыгы эле түзүлүп аткан группада ушул жөнүндө чоң иштерди алып барабыз. Себеби дегенде, бул биздин азыр уюм, Борбор Азия багбандар биримдиги, бул жакырчылыкты жок кылыш үчүн түзүлгөн уюм. Ар бирибиз өзүбүз, ар бир үй бүлөгө бирден бак дейт. Мына ошол жерде чогулайлы дагы, 255 көчөт алып берели бир кедейге, туурабы? Алып берели дагы, ошонун немесин кирип эле, ашар жолу менен эле тууралап туруп, казып, сонун кылып эгип берип коелу. Анан калганын эмне, Алладан тилейли, Алла бизге ыраазы болсун ошонубузга. Анан келерки жылы дагы бирөөгө тигип берели, айга коюп алайлы. Ошентип жакынчылыкты биз жоебуз. Анан кийин, туугандар, бирдей алма, бирдей өрүк, бирдей карагат, бирдей дарылаш, баардыгын бирдей кылып, анан варенье жапканда дагы бирдей идишке жапканы. Ошого мына группанын ичинде ошого чоң иш алып барылсын, бирдей нерсе жакшы кетет. Көлөм сурайм, Россияга барып, жөнөкөй эле ошо 300-400 магазини бар бир бизнесменге жолугуп, менде мындай бар десең, ол эң эле кеминде 5000 банка барбы деп сурайт да. Анан баардыгыбыз ар кыл кылып алсак, ону кантип сатабыз, туурабы? Алма сурасаң, алма сатам десең дагы, ошону сурайт экен: 5000 тонна бар, жок да бизде. Вот ошого аракет кылабыз. Эми, туугандар, биздин сөздөр бүттү. Местный ошол аксакалдардан сүйлөй тургандар болсо, сөз берели. Бир коротко сүйлөйүн, ага. Биринчи өзүмдүн жерлештериме кайрылып кетейин. Рахмат, туугандар, биз мында чогулушуп, сал азыраак катышып калдык, көбүрөөк катышышыбыз керек. Андан кийинки көбүрөөк катышканга кошуналарыбызды, туугандарыбызды үмүттөнөм айтат. Алма эксеңер, жаңағыдай эми бизде мурун эгип көргөн эмеспиз, ончо жакшы билбейбиз да. Анан полукарлик былтыр мен өзүм алып келип эктим, аябай көп алып келип неме кылдым. Мен анан бул киши айткандай, кошуналарыма, туугандарыма, тааныш билиштер эксин деп кичинеден неме кылдым. Калганын кудай кааласа быйыл толтурабыз. Эгер көчмө керек болуп, жаңағыдай маслихат керек болсо, менде эми жаңағыдай китептери хам бар, таап келгенмин да. Каталогдору бар, кайрылсаңыздар болот. Бекер али неме кылам, али акча бер деп бизде кээ бирге окутканда ошондой дейт, ондой эмес. Анан калганын кыска эле кылайын дагы, мына мейманга сиз менен соткада бир байланыштым эле. Анан жүз көрүшүп азыр Алла насип кылып, сиз менен бетме бет отурабыз. Сизге чоң рахмат. 13 жылдан бери мага Баткенден бери кыдырып келе жатасыз. Эми кабардармын да, мен өзүм кызыгам. Эми мындай убактыңызды бөлүп, мындай элдин немесинде жүргөнүңүзгө чоң рахмат да. Сизге барго, үй бүлөңүзгө тынчтык, ар дайым бактылуулук, жакшылыктар каалайм. Алла ыраазы болсун. Бир дуба бересиздер анан. Беребиз, беребиз. Токтогула. Да, сүйлөй турган кылбайлыбы? Сүйлөй турган. Администратор бирөөдү администратор кылып шайлап неме кылайлы. Азыр мына эми ошо 79. Азыр сүйлөгөн ушу Нурмамат неме кылып жүрөт да, көп жылдан бери көчөт алып келип сатат, неме кылып жүрөт. Ушу кишини администратор кылып неме кылайлы. Ооба, неме, сиз немеге? Мен эми анда көрсөткөнүңөр менен мен Кара-Текте жашайм, алыста. Мына дыхан центрде да, биз келип кетип турабыз бар го, мына. Жок, эгер деле кошуло берсең, Группага кошуп кое бересиз. Баары сүйлөй берет. Сиз да сүйлөй бересиз. Жок, сүйлөйбүз, баардыгыбыз эле сүйлөп турабыз. Просто эми бир неме кылып турган адам керек да. Болду. Кана. Битте дуба бере. Токтогул, сиз. Исмиңиз ким? Менин атым Токтогул. Мен Абдулла. Абдулла. Менин атам Модаш болот экенсиз. Таанышканыбызга кубанычтабыз. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Роббибиз Аллах субханала таалага хамд санаалар болгон болсун. Анын элчиси, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга саламдар, салаваттар болгон болсун. Я Рабб Аллах, ушу биздин эл журтубузду, мамлекетибизди ушу тынч койгондугу үчүн, ушундай кылып баардыгыбызды ден соолукта, ушундай тынч, бейпил жашоолордо жашап аткандыгыбыз үчүн бейэсеп шүгүрлөр болгон болсун. Алхамдулилля. Эми сиз ушул Алланын ыраазычылыгы үчүн, ушул максатта эл журтубузду бир жагынан жардам кылып, себепкер болуп берүүчү Алла өзү, ушуга себепкер болуп, ушул актан чыккандыгыңыз үчүн Алла Таала сиздерге чың ден соолук, узун өмүр берсин. Алла Таала эки дүйнөлөрүңүздү абат кылган болсун, эч нерседен сиздерди өксүк кылбаган болсун. То кыяматка чейин сиздерден тараган фарзанттарыңыздарды Алла Таала өз фазли карамга алган болсун. Жана дагы ушул эл журтубузга Алла Таала тынччылык, аманчылык, кадыр жандык, инсаф берсин. Жетекчилерибизге калыстык берсин, жергебизге баракат, айыз берген болсун, мамлекетибизге гүлдөп өнүгүү, өсүү берген болсун. Жалпы жер жүзүндөгү момун бир тууган мусулмандардын жашоолоруна тынччылык, аманчылык берген болсун. Азыр эл журттун алдыга ушул жакшы нерсени неме кылып сунуштап атасыз. Ушул максаттарыбызды Алла Таала кабыл кылып, ушу сиздер ойлогондой жана дагы биз, мына жаштар ойлогондой болуп туруп, ушул максаттарга чыгып, ушу дүйнө жүзүндөгү бай бар жашаган элдердин катарында, жана дагы ушу Алла берген ырыскыларды, алалдан берген ырыскыны алалга жумшашылыкты Алла Таала бизге насип кылган болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، عذاب القبر.